Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар! Азыр сиздердин назарыңыздарга, туугандар, бир ачыдан келген атты чыгарабыз. Бул жер азыр Кара Суу району, Кыдырша айылы. Асылбек аканын аты чыгат. Асылбек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, ака? Шүгүр, шүгүр, шүгүр. Ачыдан ат алып келдиңиз? Ооба, ачыдан келди ушул. Ачыдан келген ат, жаныбар. Казыктары күчтүү экен, а? Казыктуу. Казыктары ушул жерден эле жоондугу көрүнүп турат. Өзү бою орто бой ат экен, ака. Ооба, 60ка такайт да. 60ка барабы? Ооба. Мына, достор, аттын кандай экенин айтып бербейсизби, ака? Замир, ат любой жыйынга. Любой жыйынга жарап жүргөнбү? Любой жыйындын аты. Баягына жооп. Чабылып жүргөн ат экен. Кечээ такалаттык бирок. Кечээ такаланды. Узун ат экен, а? Ошо. Субагай. Субагай, көшөң үстү слишком тола бирок. Муну мындай кыла, Замир. Ат жашына келсек, төрт асыл. Төрт асы, 7 жаш. 7 жаш. Мына кармап туруп, азыбысын чекесинен көрсөткөндө, азыбы эми калат сайган экен. Кандай, карышкырдыкындайбы? Чоң көрсөтүп койгон да. Турушун неме кылбайт чекесинен. Чекеден эле көрөбүз го, ака. Ушундай берип эткенде оозун эч, мына кара. Көрүнүп атабы? Так. Так, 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 дагы бир жолу. Төрт асы экен, а? Төрт асы. Төрт асыгына жооп. Үйүрүчү? Үйүрүнө жооп. Улагына? Улагына эм жооп, кудай кааласа. Бул кандай, кечип жүргөн ат бекен? Ооба, улакты ортодо тебелебесе, жоо менен деп алдым. Анан ат семиз да азыр. Ал анда чаппайбыз, а? Чаппай эле минип көрсөтөбүз. Бузбайын деп атам да. Мына аркасын алдым бирок. Үстүлөрүнөн тарткан, Замир, сол. Мындай көргөзүп коелу. Эмелеринчи. Мына карап, моюн жактарын тарткан. Үстү яман толо. Үстү тола. Мына токтоп туруң, мен мындай кармаганда көрүнөт. Кличкасын эмне деп койдуңуз, ака? Кличкасын азыр эле окуп алам. Үстүн тартканда бир көзүнүн үстү. Аттын үстү толо деген ушундай болобу, а? Андай болот да, вообще. Ушу бою 60ка барып калат экен, а? Ооба, 60ка барып калат. Эми бир токуп минбейлиби? Токум минебиз, минип Минип туруп, анан баасын айтабыз, а? Ден соолугу, туяктары таза, ака? Бар жогуна жооп. Кечээ такаланды, Замир. Жаңы така. Ооба. Анан казыктарына мындай бир тартып койгон. Мына, достор, казыктары. Казыктарына баа бериңиздер. Накта ачыдан келген кыргыз жылкы экен да. Таза кыргыз. Таза кыргыз жылкы экен. Тегин сураштырбадыңызбы? Тегини через али аларман, муну мындай кылабыз. Үйгө келип, балданыбыз деп, Чайдан ичип, чайдан ичип, полный айтып берем. Дарбыздан бирди соёсуз. Дарбыздан союп, кудай кааласа. А, болду. Үйдөн сатайын деп атам. Болду. Дарбыз пышайын деп атабы? Али бар да. Мына, туугандар, ачыдан келген аттын баскан басыктарын көрөлү. Буну аз чаппайбыз, ака, ошондо. Чаппайбыз, чаппайбыз. Секей берака бурчу. Бурчу? Мынияка бастыр. Атка басып бастыр. Айдай бер, секей. Кличкасы эмне деген ат? Кличкасыны Бөрү деп койсоң. Бөрү деп койдуңуз. Балдар ошондой деп атат. Ана бөрүнүн чаткаягы кенен экен, ака. Чаткаяк бар жогу, кудай кааласа. Жайында. Жайында, ат ыраса күчүндө азыр. Ол Аркага иштетсе жакшыбы дейм бул атты. Бул алды арканы билбейт экен, Замир. Айтты, аттарды сүрөт дейт го. Ошого. Мына ат узун экен, ака. Ама бул жерге эңилгени ям зор да. Эңилгенге өтө ыңгайлуу экен. Маса полбандын аты. Кирип эле кетип атып эле салып кете берет да. Анан аттын күчү, бул эгилгени ям жакшы, анан аттын күчү ям өзүгө жараша. Ал энди онча мынчага жыгылбайт, кудай кааласа. Бөрү. Бул чыкканда эле клиенттер бар өзүчө. Негизи клиенттериңиз барбы? Бир чыгарып коеюн дедим да, Замир. Баасы канча коесуз, эке? Баасыны, буну өзү туурусун айтканда, Кадамжайга 650 000гө берген эмескен. Былтыркы немелердеби? Былтыркы, билбейм, ошондой окшойт. Ошондой деди. Эми бул эгасыны через телефон айтып берем, жарыя кылбай элечи. 4200 деп койгон. 4200 доллар. Ооба. Мына, туугандар. Мындай алдык, мындайраак коебуз да. Бирок жакшы эле пулга алыпсың да. Ооба, жакшы пулга алдым. 4200 доллар, туугандар, бөрүнүн баасы коюлду. Бирок бургун да оңдо, оңго бур. Мына бастырган, мына бастырып тур, нараак бастырма. Көзүңдү көтөрүп көтөрүп. Кандай? Болду, ошондой. Ама куйрук менен бүтүштөрү дагы жоон экен, эке. Мына санды кара, мына. Бияка көрсөтөйүнбү? Үстүлөрү эми тола. Мына көргөзүң там үстүн. Үстүнө жалыны мындай кылып көрсөткөн. Эми ат көргөн адам сразу үстүнү көрөт да, кара. Машалла. Машалла. Үстүлөр эмнелерин моюндады? Кандай? Туяктары бар. Болду, болду. Суутуш керек дейм, ака. Таза суутуш керек. Таза суутуш керек. Чаппа, чаппа, вообще чаппа. Болду, чаппай эле кой. 4200 доллар кеми бар. Эми болот, а. Соодаңызды берсин, ака. Майли, сага ийгилик, Замир. Рахмат, ака. Жакшы ат алам дегендерге сен дагы звондап койсоң. Болду. Болду. Майли.